Азыркы учурда кайсы жүрөт ал? Азыр Россияда жактакта иштейт, өзү Өзбекстан жараны. А, Өзбекстан жаранында болчу. Хилоланын жолдошу балдары төрөлгөндөн бери каралашпайт. Ал акысыз адвокат программасынын алкагында адвокаттын кызматы менен акысыз камсыз болду. Күйөөм менен жашабай калганбыз, ошолорго алимент чыгарып берүү негизинде кайрылдым силерге. Экөөнү тең көптөн бери каралашпайт, төрөлгөндөн бери эч кандай жардам жок. Балдар бирөөсү 8 жаш, бирөөсү 10 жаш. Кичинекей чоңусу 2 жашында кеткен, ошол кичинекейим төрөлөк болчу. Ошол убакыттан бери эч кандай бизге жардам болгон эмес. Убагында өзүм иштеп жүрдүм, эми 3-4 жылдан бери иштебейм да, мен кайрылганга мажбур болуп атам азыр. Көп жака кайрылдым, бирок биз күчүбүз жетпей атат, силер аркылуу мүмкүн болуп калар деген ниетте келдим. Акысыз адвокат программасынын алкагында бизге кайрылган Хилола аттуу АМДнын иши боюнча юридикалык жардам кызматы акысыз адвокат дайындап бердик бүгүнкү күндө. Биздин ушу Чүй области боюнча Москва районунда иш алып барган биздин системанын адвокаты Хилола АМДнын иши боюнча иштеп баштады. Тактап айтканда, балдарынын толгандыгы тууралуу күбөлүгүндө атасы жазылбагандыктан алгач аталыгын аныктоо, анан алимент өндүрүү боюнча сотко кайрылат.